Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде транзит программасы, студияда Самек Каракузыев. Урматтуу телекөрүүчү, бүгүн биз болсо социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү боюнча сөз кылабыз. Анын ичинде соцфондко болгон төлөмдүн көтөрүлүшү, пенсия маселелери дагы камтылат. Биз студиябызга конок чакырганбыз, конобуз менен тааныштырып өтөлү, Ош шаардык социалдык фонд башкармалыгынын башчысынын орун басары Нуркамил Орунбеков. Саламатсызбы? Биздин студиябызга кош келипсиз. Чүү дегенде эле социалдык камсыздандыруу төлөмү деген эмне деген суроодон баштайлы. Бул нерсеге төлөсө деле болот экен, төлөбөсө деле болот экен деген эл арасында да сөз бар экен да. Негизи социалдык камсыздандыруу төлөмү деген эмне? Ушуну түшүндүрүп берсеңиз. Жакшы болот. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү деген эмне? Бул социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү негизинен биздин Кыргызстанга мына 1996 жылдан баштап кирген, өзүбүз эгемендүү болгондон кийин башта мына телекөрүүчүлөр билишет, союз маалында иштегенде баягы эмгек книжкасы же орусча айтканда трудовой книжкага жазылат эле. Ошол книжкадагы жазуу эмгек стажы болуп эсептелет эле. А 96 жылдан кийин ушул мына жаңы система киргенден кийин ушул социалдык фонд камсыздандыруу социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү киргенден кийин мына иштеген адам ошол эмгек акынан социалдык камсыздандыруу төлөнгөн болсо ошол адамдын баягы илгеркиче айтканда стажы болуп эсептелет да. Эгер төлөнбөй калган болсо бул стажы жок дегендиге жатат. Кыскача ушундай түшүндүрсөк болот. Демек төлөп жүрүш керек экен. Кайсыл тармакта кантип акча тапса дагы? Кайсыл тармакта жанагындай мамлекеттик ишканада иштейби же жеке ишкерлик кылып өзүнчө ишкердүүлүк жүргүзөбү, ошол иштеген жеринен төлөп туруш керек. Бул төлөмдөрдүн өзүнүн атайын мыйзамда бекитилген тарифтери бар, атайын тариф боюнча мыйзам бар. Бул азыркы учурда айта турган болсок, мыйзам боюнча жанагы мамлекеттик ишкана болобу же жеке ишкана болобу, ошол ишканаларда иштеген адамдар жалпысынан алганда эмгек акысынын 27,25% төлөшөт. Бул 27,25%дин 10% ошол иштеген адамдын эмгек акынан кармалат, 17,25% ошол иш берген адамдан кармалат. Ошондой болуп төлөнүп, анан бул төлөмдөр дагы кийин өзүнчө фондторго дагы бөлүнөт. А эгер жеке ишкерлик кыла турган болсо жеке ишкерлердин аткарган иштерине жараша өзүнүн ошол ар бир ишкердин ишине жараша тарифтер дагы бар. Мисалы үчүн айта турган болсок, мына базарларда иш кылышат азыр. Базарда иштегендер өзүнчө тариф менен төлөйт. Башка жанагындай такси айдагандар башка тариф менен, анан жанагы контейнерлерде соода кылгандар бар, павильондордо соода кылгандар бар, булардыкы боюнча өзүнчө. Анан кийин мына сауна иштеткен, бильярд иштеткендер бар, булар баягы патент алганда дагы патенттин дагы түрлөрү бар. Ошондой ишкерлүүлүк менен алек болгондорго өзүнчө тариф. Мисалы үчүн айта турган болсок, мына базарга кымбатыраак. Мен азыр ошолорду айтып кетейин. Мисалы үчүн мына базарда жанагы прилавкаларда кызмат кылгандар, эме соода кылгандар, буларды орточо эмгек акынын азыркы күндө булар 6% төлөйт мына январдан баштап. А мына 1-январга чейин орточо эмгек акынын 4% төлөп келишкен. Бизде Ош шаарында орточо эмгек акынын өлчөмү мына бул 1-июлдан 16 жылдын 30-июнуна чейин 10,578 сомго барабар. 10,578 сом. Ошол 1-январга чейин булар ошонун 4% төлөп келишти. А 1-январдан баштап 6% көтөрүлдү. Ушул эле сумманы. Ошол эле орточо эмгек акынын 6% төлөп калды. Себеби былтыр март айында биздин ушул тариф боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизилгенде ошондой өзгөртүүлөр киргизилген. Булар барып ошол Нуркамил агай, соцфонддун көтөрүлгөндүгү тууралуу кененирээк дагы сөз кылабыз. Азыр кыскача бир анонс кылып өтөйүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо транзит алкагында социалдык камсыздандыруу төлөмү тууралуу
сөз кылып жатабыз. Эгер де мүмкүн сиздин таанышыңыз болсо, же болбосо чет мамлекетте да иштеп жүргөн болсо, алар мүмкүн пенсия чыгып атканда кандай пенсия чыга алабы, чыга албайбы, ушул маселени дагы, ушул суроону дагы беребиз. Бизден алыстабай туруңуз ошон үчүн. Нуркамил агай, социалдык фонд камсыздандыруу төлөмү, социалдык камсыздандыруу төлөмү, айрыкча жерге болгон камсыздандыруу төлөмү көтөрүлүп кетти деген сөздөр айтылып атат да. Ушул эмне себептен, жаңы сизди токтотуп калган сөздөн улап мына жагына кете берсеңиз болот эле. Ооба, мына азыр мен айтып кетпедимби, былтыркы жылы мына тариф боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизилди деп. Ошол өзгөртүү киргизилгенде көтөрүлдү да эми, азыр элдин айтышы боюнча ушундай көтөрүлдү. Өзү мындай караганда көтөрүлгөн деле жок, эми башта жерге төлөгөндөр жылына бир жолу төлөп келген болсо, азыр ай сайын төлөй турган болуп калды. А жылына кандай бир жолу төлөгөн? Бир жолу төлөгөндө булар баягы налогтун ставкасы бар жерге. Жердин өзү беш категориясы боюнча бөлүнөт ставкалар. Суулуу жер, кайракы жер, чөгөрүндү жер, жайыт, анан жанагы бактарактар депчи. Ошол ар бир категориянын өзүнчө ставкалары бар эле. Ошол ставкадан жылына бир жолу төлөп келишкен да. Мисалы үчүн үлүш жери бир 10 соток, суат жери болсо, дагы бир 10 соток, башка категориядагы жерлери болсо, ошолорду төлөп келишкен дагы. Эми бизге мына Ош шаарына бир гана жапалак айлыктарды карайт да, мына жапалак айлык өкмөттү боюнча айта турган болсок биз, ошол жерде бир жылдык төлөгөн социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү жанагы үлүш бөлүнгөндө, үлүш китеп берип кимге, кимдерге берилген жазылганда, ошол адамдарга бөлүп келгенде ар бирине бир жылына 25-30 сомдон туура келсе эле да. Анан кийин мына жаңы мыйзам киргенден кийин азыр ар бир адамга ай сайын Ош шаарында мына ушул жапалак айлык өкмөтүндө жашагандарга 53 сомго туура келип калды. Муну ай сайын төлөп калышты. Ошону көп көрүп атышат да. Эми бул эмне себептен көтөрүлдү деген суроону эч ким бербейт. Бул көтөрүлгөнүн себеби, бизде жалпысынан Кыргызстан боюнча алганда 600 миңге жакын пенсионер бар. Ошолордун 600 миңге жакын пенсионердин 40% ушул жер иштеткендердин, жер иштетип жерге төлөп ошону стаж кылып пенсияга чыккандар. Анан жалпы мына пенсиялык төлөмдөрдү суммарный алып келе турган болсок, жалпы суммасын, жалпы республика боюнча чогулган ушул камсыздандыруу төлөмдөрүнүн бир гана пайызын түзөт ушул жерге төлөнгөн сумма. Анан ошолор мен пенсияга чыксам пенсиям аз болуп калды деген дагы нааразычылыктар бар. Бизде пенсионный система бул баягы солидарный бит деп коебуз. Азыркы иштегендер социалдык камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп атат, чогулган акчаны ошол биздин кадырлуу карыяларыбыз пенсия кылып алып атат. А кийин биз пенсияга чыкканда бизден кийинки муундар ошондой төлөнүп, ошондой төлөнүш керек да. Бизге ошолордун эмгек акынан кармалган камсыздандыруу төлөмдөр пенсия болот. Ошондой болуп кетиши керек. Ошого азыраак болсо дагы биздин социалдык фонддун бюджетине кичине киреше болсун дедик деп каралган бул. Андан тышкары ошол жанагы көбү мен пенсиям аз болуп калды деп нааразычылык туудурбайбы? Ошол аз дегендин себеби социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү аз болгон үчүн пенсиянын суммасы дагы аз болуп калып атат. Ошол максатта кичинеден болсо дагы көтөрүлсүн деп ушундай жолго барылган да. Бул жөн эле бир күндө боло калган эмес. Бул 2012 жылдан бери концепция кабыл алынып, жогорку кеңештен өкүлдөр, өкмөттөн, министерстволуктардан, ведомстволордон жанагыл жарандык коомдордон баардыгынан талкууланып, 4 жолу талкууланып, талкуудан өтүп барып туруп, анан жогорку кеңеште талкууланып, жогорку кеңеште кабыл алынган мыйзам. Ал эми ишкерчиликке төлөй турган социалдык камсыздандыруу төлөмү менен айырмасы канчалык бул жерде? Жерге төлөгөн. Жерге төлөгөндүкү мен азыр айтып кеттимби, мына жапалак айлык өкмөтү боюнча мына азыркы убакта төлөгөнү 53 сомго барабар болот бир айда. Бир айда 53 сом төлөгөн болсо, ошол 53 сом ошол адамдын бир айлык стажы деп эсептесе болот. А мына
эменин тариф өзгөрүп кетти, көтөрүлүп кетти деп айтып атышпайбы? Ошол өзгөргөнүн, көтөрүлгөнүн себеби ушул. Башта ошол жылына бир жыл төлөп келе турган болсо, азыр ай сайын болуп калды. Жок, мен мындан сурадым эле да. Жерчилик, мисалы, такси айдоочулукча базарда отурган дагы төлөп атышпайбы? А жерге төлөгөндө салыштырганда, анан кийин мисалы ишкерчиликте ар жыл сайын суммасы өзгөрүп турат экен. Булардыкы кандай болот? Булар дагы жыл сайын өзгөрүп турабы? А булардыкы жыл сайын өзгөрбөйт. Мына өзгөргөндө кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн? Мен өзгөргөнүн себебин айтып кетейин биринчи. Бул өзгөрүшү мүмкүн да жанагы орточо эмгек айлык акы деп атпайбызбы? Ошол өзгөргөндө. Орточо эмгек акы ошол өзгөргөндө эми аз эле же бир 10-15 сом азына же көбүнө көтөрүлөт да. Себеби өткөн жылдагы орточо эмгек акы Ош шаары боюнча 4417 сом болсо, мынау 14-жү жылдын 1-чи июлунан 15-чи жылдын 30-чу июнуна чейин 9417 сом болгон. А 2015 жылдын 1-чи июлунан 2016 жылдын 30-чу июнуна чейин 10578 сом болуп атат. Ушундай болуп өзгөргөндө өзгөрүшү мүмкүн. Бул аз эле болот. Анан кийин мына жаңыдан кабыл алынган былтыркы мыйзам боюнча мына жерге төлөгөндөр 2015 жылдын 1-чи январынан 2017 жылдын 1-чи январына чейин жанагы орточо эмгек акынын 0.5% төлөшөт. А 2017 жылдан баштап 1%га көтөрүлөт. 0.5%, 1% болот да, ошондой болуп көтөрүлөт. А жанагы базарда, башка жактарда иштеп, жана патент менен иштегендердики, булардыкы жанагындай эле ошол орточо эмгек акы өзгөргөндө өзгөрөт. Анан кийин булар мынабул 2008 жылга чейин жанагы быйыл 15 жылы 4% төлөп атпады эмгек акынын, орточо эмгек акынын 4%. А бул 2008 жылы 10%га чыгат да, ошондой болуп көтөрүлөт. Мына быйыл 16 жылдын 1-чи январынан баштап орточо эмгек акынын 6% төлөп атат. Кийинки жылы 8% болот. Анан 2018 жылга барганда 10% болуп көтөрүлөт да. Түшүнбөөчүлүктөр ошол жерде болуп атат. Түшүнбөөчүлүктөр ушул жерден болуп атышы мүмкүн. Анан көтөрүлдү десе эле өзгөрүп кетиптир, андай болуп кетиптир, мындай болуп кетиптир деп атышат. Өзгөргөнүн себеби ушул мыйзамда кандай кабыл алынган болсо, биз ошол боюнча мыйзамдагы нерсе, бул жанагындай өз алдынчалык эмес, мыйзамдагы нерселер боюнча көтөрүп ошондой өзгөрүп атат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз болсо транзит программасынын алкагында социалдык камсыздандыруу төлөмдөрү боюнча сөз алып баруудабыз. Ушунун тегерегинде сүйлөшүп жатабыз. Студиябыздын коногу Ош шаардык соцфонд башкармалыгынын башчысынын орун басары Нуркамил Орунбаев. Нуркамил агай, ОМС боюнча сүйлөшөлү. Мисалы, айрым адамдар ооруканага жатканда ОМС'ым чыкпай калды деп дагы арызданышат экен. Ал эмне кайсы убакта чыкпай калат же ушул боюнча бир нерсе? Өзү биринчи айтып кете турган нерсе мына ОМС деген өзү негизи бул туура эмес термин десек болот. Себеби бул бизге тиешеси жок. Бул ОМС мындай чечмелегенде обязательный медицинский страхование. Бизде жанагы удостоверение социальной защиты деп коет, камсыздандыруу, социалдык камсыздандыруу күбөлүгү. Ошол жерде ар бир адамга жекече номер берилген. Ошол 14 орундуу сандан турат. ИНН номер. ИНН номер, ошол идентификационный номерчи. Ошол жазылган номер. Ошол номерди айтканча кетели, бул номердин биринчи башында эгер бир деген жазуу болгон болсо, бул аял дегенди түшүндүрөт, эки деген болсо бул эркек. Одон кийинки эки цифра бул туулган күнү, андан кийинки эки цифрасы айы, анан жылы, анан акыркы беш цифрасы ошол баягы номер. Ошондой болуп кетет. Бул ОМС'ым чыкпай калды деген сөз эми бул жанагы мен айтпадым, баары бир иштеген адам ушул социалдык камсыздандыруу төлөш керек деп. Ошол төлөнгөн суммадан ушул жанагы фонд деген, фонд обязательный медицинский страхование деген өзүнчө мекеме бар. Ошол мекемеге 2% жалпы төлөнгөн камсыздандыруу төлөмүнүн 2% ошол жака бөлүнөт. Фондко бөлүнгөн
акчадан жанагыл больницаларга форма сөзүн баягы компьютерде базаларын жаңылап турат. Ошол ким кайсы регионда жашаган болсо, кайсы больницага барса, ошол жерден жанагы удостоверение социальный защита деп айтып, биз социалдык камсыздандыруу көйгөйлүк ошол номерин тергенде ошол базадан төлөнгөн акчасы чыгыш керек. Төлөнгөн акчасы чыкпай калган болсо, анан кийин сен жок экенсиң дешет ошол медициналык кызматкерлер. Анан кийин элдер менин номерим чыкпай калды деп келишет. Чыкпай калбайт, номери бар, чыгат, төлөгөн акча чыкпай калат. Ошо төлөнгөн акча чыкпаган үчүн жанагыл дары дармектерди фондустан келген дары дармеге анан жанагыл койкасына дешет, башка дешет. Ошолорго ошондой төлөнгөн акчасы болсо, льгота бар да, анан льготасы төлөнгөн акча жок болгон үчүн льготасы жок болуп калат да ошолордун. Демек текшерип туруш керек экен да. Ушундайбы? Мисалы мен тапкан акчамдан соцфондко төлөп атсам, ошол акча фондуска которулдубу же которулган жокпу деп ар бир адам текшерип туруш керекпи же текшербеш керекпи? Эгер төлөп жүрсө да? Төлөп жүргөн болсо жанагыл юридикалык жактар менен иштеген эгер адам боло турган болсо, юридикалык жактар бизге ай сайын отчет тапшырат. Отчет тапшырганда бизге ошол базага бар жогу кирет отурат. Ол сөзсүз түрдө чыгат. Анан жана жеке ишкерлер страховой полис менен иштегендер болсо, олордон дагы бөлүнүп турат. Аны ким аткарат? Аны биздин кызматкерлер аткарат. Анан жалпысы ошол республика боюнча жанагыл базаны фондуска жаңылап турат да. Ошол ай сайын жаңыланып турган база ошо больницага барганда чыгат. А текшерип туруш боюнча текшергенге ар бир жаранын укугу бар. Бизге барып ошо базасында канча камсыздандыруу төлөмдөрү төлөндү көрүп турса болот. Андан тышкары биз жылына бир жолу дагы ошол баягы элдин арасындагы сөз айтайын, конверт беребиз биз. Бул личный лицевой страховой счет деп коету. Ошол адамга конверттин ичинде жыл сайын канча суммада камсыздандыруу төлөмдөрү төлөнүп атат. Ошодон мына 2010 жылдан кийин бизде жанагы накопительный фонд деген чыгып калды. Ошол накопительный фонддо канча акчасы бар, ошол акчасы дивиденди канча болуп атат, бардыгы көргөзүлүп турат. Биз ошолорду ишканаларга бардыгына таркатып беребиз. Ошол боюнча билип турса болот. Эгерде шаарда иштеп райондордон райондорго төлөп жүрсөчү, анда деле адамдын жеке эсебине түшө беребиби? Жеке эсебине түшө берет, шаарда иштеп районго төлсө деле. Өзү негизи мыйзам боюнча кайсы жерде иштеген болсо ошол регионго төлөнүш керек да. Ишкана мисалы үчүн Ош шаарында болсо, өзү Кара Сууда жашаса, ошол Ош шаарына төлөш керек. Мисалы адамдын учету мисалы райондо болсо, ошол райондон соцфондко төлөп, анан кийин шаарга келип иштей берсе деле болот, бирок иштеген жумушу кайсы жерде болсо ошол жерден алыш керек. Ушундай. Кийинки суроо пенсияга, пенсия боюнча сүйлөшөлү. Пенсияга канча жашында чыгат? Негизи эле пенсия кандай эсептелинет? Канча жыл эмгек стажы керек? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Пенсияга аялдар 58 жаштан чыгат, эркектер 63 жаштан чыгат. Пенсияга чыгыш үчүн аялдар үчүн 20 жыл эмгек стажы керек, эркектер үчүн 25 жыл. Ошондо аялдар 20 жыл эмгек стажы болсо, бул тоолуу аймактарда эмес. Жок, бул жалпысынан алганда, анан кийин алар тоолуу аймактар болуп, анан көп балалуулар болуп, жана иштеген жеринин шартына карап дагы бөлүнүп кетет да. Мен эми жалпысынан айтып атам да, жалпысынан айтканда ошол аялдар үчүн 58 жаш, эркектер үчүн 63 жаш. 58 жашка чыгып 20 жыл эмгек стажы болгон болсо, бул жана мамлекет тарабынан гарантия берилген пенсиянын базалык бөлүгү деп коебуз биз. Ошол базалык бөлүгүнө ээ болот. Базалык бөлүгү азыркы күндө 1500 сомго барабар. 20 жыл стажы болгон болсо 1500 сом мамлекет тарабынан бул гарантия. Андан тышкары бул базалык бөлүгү биринчи час болсо, экинчи бөлүгү страховая пенсия 1-2 деп коебуз биз. 1 дегени бул 96 жылга чейин иштеген болсо,
Ошонун 5 жылдыгын алынат дагы, 5 жылдык эмгек стажы. Же болбосо 60 айлык айлык маянасы алынып туруп, ошолдон эсептелип, өзүнүн формулалары бар, коэффициенттери бар булардын. Ошол боюнча эсептелет дагы. Анан 96 жылдан кийин бул бир күн иштейби, эки күн иштейби, жана биздин компьютерде бардыгы бар, ошол чыгат. Ал эмес жанагы кээ бир адамдар бар, 2-3 жерде иштегендер. 2-3 жерде иштеген болсо да, мыйзамда жол берилет, мыйзамда да жазылган, канча жерден доход болгон болсо, ошончо жерден төлөнүш керек деген. Ошолордун бардыгы кошулуп эсептелип, дайым болуп турат. Ошол үчөөнү кошкондо анан жалпы пенсия болот. Анан мисалы бул үзүлбөй 20 жыл эмгектенип же болбосо башка жакта иштеп калып кайра келгендердики деле ошондой эле эсептелинери. Эми ошо 58 жашка чыкканга чейин бир жерде иштеш кыйын, турмуш деген ар кыл нерсе болот. Башка жакта иштеш. Мен айтайын деген мисалы үзбөй эле ошо социалдык фондко жалпы алганда ошо 20 жыл болуш керек да. 20 жыл эми айтып атпайбыз, азыркылар азыркы пенсияга курагына жетип пенсияга чыгып аткандар эми баягы СССР маалында да иштеп калышкан да. Ошолор дагы алынат да 96 жылга чейин деп атпаймынбы, ошонун 5 жылдыгын алып эсептелет дагы. Анан эми кийинкилери мынабул ошо союз маалында иштебей 96 жылдан кийин 18 16 жашка толгондон кийинкилерге бул сөзсүз болуш керек да. Ошол канча болгон болсун, эмесе жанагы акчасы канча көп болгон болсо пенсиянын өлчөмү дагы кийин ошончолук чоң болот, аз болсо алып болот. Анан кээ бирлери айтып жүрүшөт, мен мынанча жыл иштедим эле аз чыгып калды. Ушул тууралуу да суроо берейин деп. Мен мынча жыл иштедим эле мага аз эле чыгып калды пенсия деп. Эми ошол жанагы эмгек акына карайт да. Атаандашкандар болот экен, мисалы мамлекетте иштеп жүрдүм мынча жыл, анан иштебей жүрүп деле мынал кошунам мынча менчелге эле пенсия алып атат депчи. Иштебей жүрүп чыгып кет, мынанча алып жүрөт деген эми бул билбейм канчалык чындыгы бар, себеби бизде айтып атпайбы, мыйзамда жазылган пенсияга чыгыш үчүн сөзсүз түрдө 20 жыл эмгек стажы болуш керек, ал аялдар үчүн, эркектер үчүн 25 жыл. Эгер 20 жыл 25 жыл ошол эмгек стажы болбогон болсо булар жөнөкөй эле жанагы пособиеге чыгышат. Бизден чыкпайт, жанагы соцзащитадан 1000 сом пособие алышат. Ушул сөзүбүздү улай эле мисалы пенсияга чыга турган адам мигрант болуп Россияда иштеп жүрөт, же болбосо Казакстанда же башка жакта. Алар кандай болот? Алар эми салык төлөбөй калышты, же болбосо кандай жолу бар? Мыйзамда ушул каралып аракет болуп атабы? Алар үчүн мыйзамда каралган биздин социалдык фонддун интернет сайты бар. Ошол сайт аркылуу өздөрү ошол жактан дагы акча чегерип турса болот. Эгер бул жактан төлөйм дей турган болсо, бизде ыктыярдуу түрдө төлөй турган дагы өзүнчө атайын тариф бар. Ошол башка жакта жүрүп же бир ошондой болуп калгандарды, андан тышкары баягы союз бузулгандан кийин ар ким ар жака кетип көпчүлүгү билбей калышпадыбы. Ошон үчүн ошол атайын ушул ыктыярдуу төлөм киргизилген, баягы 20 жылга же 25 жылга жетпей калган болсо ушуну ыктыярдуу түрдө төлөп ошого жетсин деп. Андан тышкары ошол эле мигранттар мисалы үчүн азыр Казакстанда, Россияда иштеп жүргөндөр, ошолор ошол жактан дагы куттурса болот, же болбосо эми бир жылда бир жолу келет да, баягы келгенде деле төлөп койсо боло берет. Муну ошол ыктыярдуу ошол канча төлөмдүн ыктыярдуу төлөм өлчөмү азыркы убакта, мына азыркы убакта Ош шаарында орточо эмгек акынын өлчөмү 10578 сом дебедикпи, ошонун 10% төлөйт. Мындайча айтканда 1058 сом төлөйт да бир айга. Бир айга. Бир айга, ооба. А демек келип туруп деле төлөп койсо болот. Келип туруп деле төлөп койсо болот. Негизинен ушул социалдык камсыздандыруу төлөмүнө төлөбөй жүргөн ишкерлер менен кандай иштешесиздер, аларды кантип төлөтөсүздөр, чарасы бар? Төлөбөй жүргөн ишкерлер менен иштешебиз, андайлар дагы бар. Бизде жанагы текшерүү жүргүзөбүз. Текшерүү жүргүзгөндө ошолордун баягы иш кагаздары менен таанышып, ошол жерде канча адам иштеген, канча эмгек акы алып аткан, анан ошол баягы тариф боюнча эсептелет. Эсептелип анан сот аркылуу өндүрөбүз. Рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калыптыр. Ошого акыркы микрофон сунайын, оюңузду жыйынтыктап айтып берсеңиз. Элге эми элге эмне деп айтмак элем, эл ошол жанагындай
төлөмдөр кымбаттап кетти, өзгөрүп атат. Дөйлө шылтоот кыла бербей, ушул социалдык камсыздандыруу төлөмдөрүн өз убагында төлөп турса, бул өздөрүнүн келечеги деп ойлойм да мен. Анан эми биз азыр убакыт бүтүп калды десем, бул пенсияга эле чыгыш эмес, андан сырткары жанагыл пенсиянын бизде үч түрү бар, жана карылыгы боюнча чыгып, анан кийин багар көрөр адамын жоготкондо деген да пенсия бар. Анан майыптыгы боюнча жашоодо ар кылуу нерселер болот экен. Кырсык кашкабактын ортосунда дейт, бир кырсыкка учурап калышы мүмкүн, же башка болуп калышы мүмкүн. Ошол убакта дагы ушул төлөмдөр эске алынат да. Ошон үчүн өзүнүн жарандыктагы милдети, анан өзүнүн бала чакасынын келечеги үчүн ушул социалдык камсыздандыруу төлөмдөрүн өз убагында төлөп турса элге жакшы болот эле. Эгер кечигип төлөсө деле кабыл ала бересиздер? Кечигип төлөсө деле кабыл ала беребиз, эми кечиккенде дагы өзүнчө шарттары бар ошолордо. Ошентсе дагы биз деле жарандарыбызга кечикпей төлөп, ушул социалдык камсыздандыруу төлөмдөрүн мамлекет үчүн төлөп турса деген каалоону айтмакчыбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер болсо жарым саат бою транзит программасын көрдүңүздөр. Студияда мен Асамбек Каракозев болдум. Биздин коногубуз менен дагы бир жолу тааныштырып коеюн, эсиңизге салып, Ош шаардык социалдык фонд башкармалыгынын башчысынын орун басары Нуркамил Орунбаев. Бизге келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик. Ал эми теле көрүүчү, биз сиз менен кийинки жумада жумага чейин коштошобуз. Аман туруңуз.